Кушман кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар, аталар, апалар, ак калпак кийген аталар, ак илече кийген апалар, балбан билек байкелер, чырайлуу эжеке, жеңелер, саламатсыздарбы? Куш келиңиздер биздин ак тоюбузга. Тоюбуздун эң башында убактысына келип отурдук. Жакшынакай ак өргөдө жолуктук деп туруп, миң жолу алакан чаап койбойлубу? Келиңиздер, кол чабуулар болсун, катуураак кол чаптырабыз. Урматтуу айымдар жана мырзалар, оюбуз бир, тоюбуз бир. Бүгүнкү кечеде эч бөлүнбөйлү бир бололу. Айтылган каалоо тилектердин баардыгы, алкыштардын баардыгы Кудайымдын кулагына жетип, эки жашка буйрсун. Анда эмесе келиңиздер, ордуңуздардан тике туруп, алакандарды эч аябай катуу чаап, эки жашты, бүгүнкү тоюбуздун эки чоң себепкерин кол чаап тосуп алалы, урматтуу коноктор. Анда эмесе залыбызга келе жатат биздин эки сүймөнчүк. Овациялар болсун, маэстро, музыка! Кол чаап коюңуздар дагы бир жолу. Эми болсо орун алыңыздар. Келиңиздер, өтүңүздөр, орун алыңыздар. Президиумдун артынан орун алалы, анткени бул жерде азыр биздин эки жаштын никесин каттайбыз. Мейирман, бери келип бериңиздер. Биздин кызыбыздын жүзүн ачып коюңуз, баардыгы көрсүн кандай татынакай келинге ээ болгонубузду, кандай жакшынакай күйөө балалуу болгонубузду баардыгыбыз көрүп турабыз, урматтуу коноктор. Төп келишкен, бири бирине жарашкан, окшош эки жаш баш кошуп атат. Аман болуңуздар, эки жаш. Эми болсо уруксат берсеңиздер, урматтуу айымдар жана мырзалар, бул жерге, сахнанын ортосуна болгон эле азыр Кыргыз Республикасынын көркү көк шибер, зоолордун көркү мөңгүлөр, ажары, көркү жаштыктын, махабат, арзу, сүйүүлөр бар болсун. Эки жаш жашасын, ата энелер. Мына, урматтуу айымдар жана мырзалар, маэстро, чоң рахмат. Ушул күндөн тартып эки жаш ата энелерге аябагандай бай болду. Ушул байлыкты Кудайым мына буйруптур эки жашка. Эң негизгиси, мына Кудайым эки жашты көрүп, оомин деп батасын берип, нике кайып буйруптур. Эки жаш аман болсун, эсен болсун. Мен ойлойм, бүгүнкү кечеде баардыгыбыз жүрөктүн түпкүрүнөн чыккан каалоо тилектерди айтабыз. Эми болсо уруксат берсеңиздер, залда отурган биздин байкелер, эжекелер, аталар, апалар, бүгүнкү тоюбузду жакшынакай ак бата менен баштап коелу. Келиңиздер, дасторконго ак бата, алакандарды жаялы, алкыш баталарды айталы. Оомин! Жигитибиздин чөнтөгү толо акча болсун, кызыбыздын кийгени парча болсун, төрөлө турган 15 баласына фешенебельный бала бакча болсун. Оомин! Чоң рахмат. Анда эмесе биздин фото мырзалар эки жашты жана ата энелерди үй бүлөлүк альбомго сүрөткө тартып койсун. Андан кийин мына орун алмашабыз. Ата энелерди менин жаныма, сахнанын төрүнө чакырам. Эки жаш болсо президиумга өтүп жайгашып, ошол жерде комфорттуу отуруп тойду көрүшсүн. Биз болсо өзүбүздүн ырым жырымдарыбызды өткөрө берели. Чоң рахмат. Анда эмесе, урматтуу ата энелер, менин жаныма бул жерге өтүп бериңиздер. Эми болсо эки жаш кол кармашып, жетелешип президиумга өтүңүздөр. Таттуу болсун, алыс кетмей жок, урматтуу коноктор. Мына орус туугандар айтат экен, жакшы тамак жегендер жакшы бийлейт деп. Мына ошондуктан баланстарды көбөйтөлү, бирдиктерден жүктөйлү. Дасторкондон эмне көрсөңүздөр, тамагыңыздар даамдуу, таттуу болсун, даамсыз болтура бериңиздер. Кыз тараптан келген меймандар, оң колуңуздарды көтөрүңүздөр. Кана, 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 Алтынай кызыбыздын бир туугандары, биз дегендер оң колду көтөрүп коесуздарбы? Келиңиздер. Биз болсо куда кудайларга кол чаап коелу. Келиңиздер, кол чабуулар болсун. Урматтуу куда кудагыйлар, жакшылап олтуруп кетиңиздер. Бүгүнкү кечеде эң эле сыйлуу меймандар сиздер. А десеңиздер, аны кылабыз, б десеңиздер, бны кылабыз. Эми болсо жигит тараптан келген меймандар, сол колду көтөрөбүз. Кеттик! Мейирман жигитибиздин меймандары, сол колду көтөрөбүз. Азыр колун ким көтөрсө, ошол меймандар Дубайга учуп кетет. Дубайга барабыз. Ким азыр колун көтөрсө, Дубайга барабыз за свой счет. Молодцы, жакшы. Кол чабуулар болсун бири бирибизге. Эң сонун олтурабыз. Кудайымдын көзү түз болсун. Эки жашка Кудайым батасын берип, эки жаштын көшөгөсү көгөрсүн, аман болушсун. Анда эмесе, урматтуу коноктор, олтура бериңиздер жайбаракат. Мырзалар, жеңелерди карап туруңуздар. Жеңелерге өзгөчө мамиле кылалы. Бүгүнкү кечеде баардыгыбыз ойноп күлөлү. Эми болсо уруксат берсеңиздер, «Ата эне» жана «Ак бата» аттуу музыкалык чыгармаларды канча болду, санасам, бир жылдан ашып мына. Курагы жаш болсо да, карындашым Айыма Элчиева. Жана мырзалар, урматтуу коноктор, ар бир тойдо ушул суроону берем. Бүгүнкү тойдо да ушул суроону берейин деп турам. Ушул биздин эки жаштын түзүлгөн, курулган үй бүлөсүндө биринчи наристе ким болуп төрөлөт? Эркек балабы, кыз балабы? Кеттик. Оң колду көтөрөбүз, девочка төрөлсүн деп. Кана, кеттик, добуш беребиз. Азыр добуш ким берсе, ошол меймандарга экинчи ысык тамакты бесплатно вовремя алып келип беребиз. Шантаж. Биринчи нянька, анан лялька дегендер оң колду көтөрдүк. Дагы бир жолу көтөрүп коюңуздар, видеого тартып алалы. Сонун, акырын түшүрө бериңиздер. Эми эркек бала төрөлсүн дегендер, сол колду көтөрөбүз. Кеттик, кеттик, сол колду. Азыр ким колун көтөрсө, ошолорго беш бармак даже беребиз. Эми болсо эки колду колдонуп, кол чаап коюңуздар, Алтынай эгиздеп төрөп салсын, кол чабуулар. Эки жаш аман болсун, эсен болсун. Кызыбыздын башы төрөт үйүнөн чыкпасын. Кыргыз демографиясы көбөйсүн. Асман толсун жылдызга, жер жүзү толсун кыргызга. Амин. Азыр болсо уруксат берсеңиздер, кыргыз баласы тойго келгенде сүйлөйм, үйдөн алып келген конвертти ыйгарам деп келет экен. Ушул мүмкүнчүлүктү сиздерге узаталы. Кыргыз баласы тойдо туура эмес жерге отурса, тырыят. Сөз бербесе, алып баруучу бырыят. Үчүнчү бөлүмдө той ээлери туура эмес устукан тартса, анда баардыгыңар өлдүңөр деп коет экен. Урматтуу айымдар жана мырзалар, бул жерде карасам, эки жаш турат. Мындай кылалы. Алтыша, сиз курбуңуз менен четке жылыңыз. Бул бир команда болот. Сиз бул жерде калыңыз, Мейирман, биздин күйөө жолдош менен бир команда болосуңар. Үй бүлөдө идиш аяк кагышат дейт экен, туурабы? Эки жаш бактылуу болсун, ынтымактуу болсун. Бул ырымдап жасалган, өткөрүлгөн конкурс. Бул күндөн тартып бири бириңиздерди даңазалап, жылуу сөздөрдү айтып, көтөрмөлөп, колдоп коштоп жүрүңүздөр. Ыплас ачуу сөздөрдү айтпагыла деп мына таят айтып атпайбы, эң сонун. Мен да ушул сөздөргө кошулам. Азыр мындай кылалы. Үй бүлөдө чыр чатактын баардыгы пульттан башталат экен. Азыр үй бүлөдө пульттун кожоюну ким болот деген конкурсту өткөрөбүз. Даярсыңарбы? Сиз күйөө жолдош менен залды аралап, мырзаларды чогултасыз, топтойсуз паровозик болуп. Сиз, Алтыша, паровозик болуп, биздин курбуңуз менен айымдарды топтойсуз. 1,5 мүнөт убактысын берем. Кимиңер көбүрөөк мейманды топтосоңуздар, ошонуңуздар пульттун кожоюну болосуңар. Битва за пульт. На старт, внимание, марш, поехали! Паровозик, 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 кеттик. Курбуңуз паровозик, сиз деген Алтынайдын артынан басышыңыз керек. Айымдар жана мырзалар, биринчи биздин таймашта сөзсүз түрүндө Мейирман жеңип чыкты, кол чабуулар. Алтышы. Бирок ушу менен бирге пульттун кожоюну ар дайым спальняда бар болгон светти өчүрөт, эч коркпоңуз. High five, high five. Чоң рахмат. Урматтуу коноктор, бул биринчи таймаш болду. Мен ойлойм, экинчи, үчүнчү бөлүмдү дагы баардыгыбыз ойнойбуз, бийлейбиз. Бирок кыздар, бир аз активдүүрөөк болуңуздар. Уруксат берсеңиздер, Мээримбек жана Айдар достордун атынан Төлөн Турсуналиев мырзабыз келип калыптыр. Ушу менен эки жаш ынтымактуу болуңуздар деп туруп, сиздерди ортого чакырам. Мейирман, келиңиздер, ортороок, Алтышы, ортого өтүңүздөр. Баардыгыңыздарды жарым сааттык антрактка чакырам. Ойнойлу дагы, күлөлү. Урматтуу коноктор, уруксат берсеңиздер, мага жаккан аккордеон ырлары жаңырат. Бир дасторкондун жанына өтүп барам. Кайсы бир байкем же эжекем менин суроомо туура жооп берсе, бир белек ыйгарам. Анда эмесе, залыбызда бар болгон 18-дасторкон барбызбы? Бир кол чаап койбойлу, келиңиздер, кол чабуулар болсун. Кана, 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 кана. Эжекем жанатан бери чакыруу билетин карап атат, менби же мен эмесминби деп. Анда эмесе, сиздердин сурооңор мына момундай: туура билсеңер, кол көтөрөбүз. Так, эжекем. Зайнеп Шакеева, 18 жаш. 18 жаш, куттуктайм, кол чабуулар. Белектерди срочно алып чыгыңыздар. Урматтуу коноктор, күтмөй жок, тез тез жооп беребиз. Анда эмесе, Тиги 18-дасторкондун жанында отурган коңшу дасторкон. Баардыгын алып чыгып келбейсиңер бияка, мен бирден алып турайын, э. Анда эмесе, уруксат берсеңиздер, үчүнчү дасторкон сиздердин жаныңыздарга келейин, э. Саламатсыздарбы, маанайыңыздар кандай? Бир кол чаап койбойлу, келиңиздер, эң сонун деп. Кана, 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 кана. О! Анда эмесе, сиздердин сурооңор мына моундай. Кеттик. Эжеке, биякты карайбыз. Саламатсызбы? Атыңыз ким болот? Саламатчылык, Гүлмира. Гүлмира эже, айтыңыз, бул эмне деген ыр? «Кыздын сыры». «Кыздын сыры», Алина Жетигенова. Конечно, Алина Жетигенова. Кол чабуулар, бир белек. Эжеке, айтыңыз. Эмне болду? Сиз микрофондон уяласызбы? Бул жөн эле микрофон го. А жооп бербесеңиз, башкалар кетип калам. Эжеке, кеттик. И «Ты рыбачка, я рыбак», Олег Газманов. Олег Газманов, «Ты рыбачка». Я рыбак. Ты саячка, я саяк. Топ туура. Кол чабуулар. Браво! Урматтуу коноктор, мына ушу менен биздин конкурсубуз бүттү. Белектерге ээ болгон байке, эжекелерди куттуктайм чын жүрөктөн. Аман болуңуздар, эсен болуңуздар. Эжеке, только жылмайып отурабыз, э? Анда эмесе, урматтуу коноктор, ар бир тойдун өзүнүн эрежеси болот экен, мүнөзү болот экен. Үйлөнүү тойдун, үйлөнүү үлпөттүн эрежеси: эки жаш сахнанын ортосуна чыгып, вальс бийин бийлейт экен. Анда эмесе, кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. Келе жатат эки жаш. Мирман жана Алтынай. Все приглашаются на сцену. Пойдемте ловить свадебный букет. Так. Бойдок айымдар. Эжекелер что-то настроение си жок отурат. Карындаш, сизги бүттү уже тоже, э? Мына, менин да соодом бүткөн эчак эле. Так, келиңиздер, карындаш. Карындаш, жүрүңүз. Жүрөктөрү баш айымдар. Жок, сиз эмес, тиги карындашка каралып атам. Да? Вот ошо айтып атпайм. Жүрүңүз. Атыңыз ким? Айдай. Айдай, жүрүңүз. Анда эмесе, бери келиңиз жакыныраак, Алтынай. Урматтуу коноктор, ушул мүнөттөрдөн тартып операция «Пакет» башталды деп жарыялайм. Расмий түрүндө жарыялайм. Күйүлөнүп кетип, вилка, тарелкаларды ырымдап үйгө алып кетмей жок. Жей турган гана нерселерди алып кетиңиздер. Анда эмесе, 3кө чейин санайбыз, кыздар. Гүлдестени алтыша ыргытсын, өз бактысы менен бөлүшсүн. Менде болгон эле үч эрежем бар. Чач жулмай жок, бет тытмай жок, ичке тепмей жок. Болду. Калганын баардыгын жасай бериңиздер, кыла бериңиздер. Анда эмесе, санадык. Бир, эки, гүлдестени ыргыттык, үч, ыргыттык! Аплодисменты! Оомин! Чоң рахмат, урматтуу коноктор, ушу менен тоюбуз соңуна келип чыкты. Сак саламатта үйлөрүңүздөргө жетип алыңыздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар. Бир жыл айланбай бала тойдон жолугалы. Чоң рахмат.